Бүгүн Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күнү. Андыктан бул кооз өлкөнүн тарыхындагы айрым учурларга көңүлүңүздү бургубуз келет. Кыргызстан ажайып тоолордун жана меймандос адамдардын өлкөсү. Кыргыз Республикасы 1991-жылы 31-августта эгемен болгон. Кыргызстан эгемен болгондон кийин дүйнөнүн 167 мамлекети менен дипломатиялык мамиле түзгөн. Кыргыз Республикасы Европа Биримдиги менен 1991-жылы кызматташууну баштаган. Ошондон бери биз саясий диалог, экономикалык кызматташуу, соода-саттык жана маданий иш-чараларды өнүктүрүү багытында иштеп келебиз. Бул тууралуу биздин баракчадан окусаңыз болот. Эми мен бул өлкөдө мага эмне жагаарын айтып берем. Мага бул өлкөнүн тарыхы жана атактуу Манас эпосу жагат. Мен тоолорду, жаратылышты жакшы көрөм. Мага тургундардын меймандостугу жагат. Биз жергиликтүү органикалык азыктарды жакшы көрөбүз. Жашыл шаарды сүйөм жана кыргыз элинин эркиндигин сүйөм. Мен баарыңызды эгемендүүлүк күнү менен куттуктайм жана төмөнкүлөрдү каалайм. Тынчтык. Өркөндөө. Экономикалык өнүгүү. Элге бейпилдик. Жетишкен натыйжалардын туруктуу болуусун. Жана адам укуктарын урматтоону. Эгемендүүлүк күнүңүз.